الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله ولي الصالحين، واشهد ان سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله، ادى الامانه وبلغ الرساله ونصح الامه، صلوات الله عليه وعلى اله واصحابه اجمعين، ثم بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Аллах Тағала мақтаулар, пайғамбарға дуа саламдардан кейін, урматтуу мусулман бир туугандарым, 50 жаштан өтүп калган бир атанын арманы. Жалгыз балам бар, 53, 54кө кирип калдым дейт. Мен жаш куракта экен. Жалгыз балам эрке чоңойду. Ооба, жалгыз болгондон кийин эмне болмок? Эркелеттим, каалаганын аткардым. Бирок балам чоңойгонго чейин баламдын бир айыбы бар: өтө калпычы, жалган сүйлөй турган болду. Университетинде мен өзүм окудум, тыйын тыпыр менен бүтүрдүм. Калпычы балам бир жерде капыстан бир нерсеге жолукпасын деп, тезирээк үйлөп койдум. Баламды үйлөп койгондон кийин неберелүү болдум. Балам 4 жашарга толгон неберемди эркелетип отурсам, апасы экөөбүз дайым ушул жерде бизди уят кылбаса, бул калпычы кээде аялына да жалган айтып, оңго солго басып кетет. Келинден да уялабыз. 4 жашар баламды эркелетип отурсам, чоң ата, чоң ата, атам чоң эле киши, бирок калпычы, жалганчы деди дейт. Чочуп кетип, башкадан укпаган сөздү небереден угуп, эмнеге атамды жалганчы дейсиң, андай дебе, атаң калпы сүйлөбөйт, жалган айтпайт десем, атам жалган айтат го дейт. Аялым менен отуруп алып, бул кимди тартты экен? Кудайдан тилеп, бир жалгыз балалуу болсок, мен өмүрүмдө жалган сүйлөгөн эмесмин, сен да өмүр жолдошуң калп айтпайсың, бул кимди тартты экен деп өзүбүздү да аймактайбыз. Ошондо неберем менин сөөгүмдөн өткөзүп, чучугума сайган бир нерсе айтты: ата, чоң ата, менин атам калпычы. Атаң калпычы эмес, качан калп айтты десем дейт. Эмне үчүн үйдө отуруп эле бирөө телефон чалып, сырттан бирөө сураса, мени жок деп койгула деп айтат го деди дейт. Ошол кезде менин сөөгүмдөн өтүп, менин чучугума сайылды дейт. Мен бул нерсени үйдө отуруп болуп, мени жок деп койгула деген сөздү жалган деп ойлогон эмес экенмин. Мен буга окшогон сөздү миң актансам да, өзүм жүздөгөн, миңдеген жолу айтканмын. Ал көрсө, башканы эле эмес, мени эле тарткан экен. Эмнени эксең, ошону оруп аласың. Урматтуу мусулман бир тууганым, биз кээде ошондой билип билбестен кээде балабызга жок деп кой, андай кой деп, биз балдарыбыздын күзгүсү болобуз. Эң негизги тарбияны бере турган биз. Алардын арасында да эне бул мектеп, эне деген мектеп оңолсо, коом оңолот. Урматтуу мусулман бир тууган, тарбия оңой нерсе эмес. Бир келин турмушка чыгып, 10 жылга жакын перзенти болбогондон кийин, Кудай Таала перзент бербептир. Күйөөсү менен ажырашкандан кийин, бул төрөбөйт деп, ал келинге эч ким үйлөнбөгөндөн кийин, ал келин үйүнүн алдына алып келип, бир жакшынакай чынар орнотуп, ошону багып, кичинекей нарсе дайыма келип суу койгон кезде, астын тазалаган кезде, балам, алтыным деп жакшынакай сөздөрдү айтып, баягы чынар багын чоңойтот экен. Жылдар өтөт, асман тиреп, чынар багы чоңоет. Бир күн падыша өзүнүн жаңы тамын салат экен да. Тамды көтөрүү үчүн эң узун болгон бир сутун керек болуп, эч жерден таппайт. Аскерлерин аяка бияка жөнөтөт. Эч жерден таппагандан кийин айылда баягы айтат: паланчы келин үйүнүн астында жакшынакай узун асман тиреген чынары бар, ошону сатып алайык деп, падышанын вазирлери, башкалары келип, муну саткын десе, мен сатпайм, бул менин балам, ким баласын сатмак дейт. Мен буну баламдай алпештеп чоңойттум, кантип эле мен баламды сатмакмын дейт. Падыша өзү келет, айла жок. Эжеке, ар адам өзүнүн баласын элдин, жердин, мекендин керегине жараса деп тарбия кылат. Сиз бул бала сыяктуу балам депсиз. Падыша, мен элди башкарган падыша, өзүмдүн ушундай мага жаңы салган сарайыма сутун керек болуп жатат. Падышанын бир керегине жарасын балаңыз десе, макул болуп берет экен да. Падышага айтат: бирок шартым дейт, мен сизге бул өстүргөн чынарымды берейин, бирок кээде мен барып зыярат кылып турууга уруксат бересиз дейт. Макул дейт. Падыша үйүн салып, сарайын салгандан кийин. Бир канча жылдан кийин жанагы чынарды өстүргөн келин уруксат сурап келет да, үйдүн астында, ортодогу узун чынар сутумду өзүнүкүн билет да, жанына келип, балам деп ар нерсени сүйлөп баштайт. Падыша бул эмне болду экен деп, эмнени сүйлөйт экен деп, жана келиндин жанына келип кулак салса: «Балам, көрдүңбү, мен сени алпештеп, жакшы тарбия бердим эле, жакшы адамдын үйүндө, төрүндө, ортосунда керегине жарап, падышанын керегине жарап отурасың. Эгер мен сага жакшы тарбия бербегенимде, сен эчак эле набайчынын тандырына түшүп, отун болуп жагып кетмек элең», — дейт. Урматтуу мекендештерим, ошондой сегиз баланы тарбия кылган менин бир Арабидин деген досум бар эле. Аллах рахматына алсын, өзүнүн жаткан мүрзөсүн бейиштин бакчалардан бир бакча кылсын. Арабидин досумдун апасы Айшерем Улукбу апабыз ушул жерде отурат экен. Урматтуу мусулман бир тууганым, бул апабыз Ат Башыда, Нарында казы болгон Жолборсулан ажы атабызга кызмат кылган. Сегиз баланы тарбия кылгандан кийин 2-3 жыл мурда үч баласы кырсыктан каза болуп калды эле. Айшенеме бир гүл сунуп коюп, анан сөзүмдү улантсам, уруксат берсеңер. Урматтуу бир туугандарым, эгер бул дүйнөдө бактылуу болом десең, илим алгын. Эгер акыретте бактылуу болом десең, илим билим алгын. Эгер эки дүйнө бактылуу болом десең, илим алгын. Илимге толук берилмейинче, азыр телефон чукуп отурсаң, көңүлүң башка жерде болсо, бул жерде муфтинин, башканын айтканы бир кулагыңан кирип, экинчи кулагыңан чыгып кетет. Илимге толук өзүңдү бермейинче, илим кээ биrini бербейт. Эгер бир бөлүмүңдү берсең, илим эч нерсе бербейт. Илим алыш үчүн жакшы көңүл бурабыз. Урматтуу мусулман бир туугандарым, сөзүмдүн башында дозокулар, дозокко түшкөндөр айтат экен: «Аттиң ай, биз укканыбызда, акылыбызды иштеткенибизде, биз дозоктун ээлеринен болбойт элек». Эгер акылыбызды иштеткенибизде, аалымдардын сөзүн укканыбызда, биз бүгүн дозоку болбойт элек дейт. Урматтуу мусулман бир туугандар, бир чындык. Бүгүн азыр мен токтолом деген маселелер көптөрү айтылды. Жараткан Аллах табарака ва таала аялдарыбызды өз нафсыбыздан жараткан болсо, ал ислам динибиздин аялга болгон көз карашы, урматтуу мусулман бир тууганым, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Мен кыямат күнү, — дейт, — бейиштин эшигин биринчи келип такылдатып, бейиштин ичиндеги периштелер: „Эшикти такылдаткан ким?“ — дейт. „Ана Мухаммад ибн Абдулла, мен Мухаммадтын бала, Абдулланын баласы Мухаммадмын», — десе, Аллах Таала бизге Мухаммадтан башкага биринчи бейиштин эшигин ачпагын деп буйрук берген. Сиз үчүн бейиштин эшигин ачабыз десем, дейт, бейиштин эшигин бир аял келип мен менен талашат дейт. Бейиштин эшигин Пайгамбар алейхисаламдын жанында бир аял келип талашат. Пайгамбар: «Ана аввалу ман яфтаху бабал жанна фаара имраатан тубадируни», менден шашылып талашат менден мурда, турид ан тадхула ма'ия баб, мени менен биргеликте бейиштин эшикке кирүүсүн каалайт дейт. Факулу: «Ман анти?» Сен кимсиң, мени менен эшикти талашып биринчи кирем деген? Фатакул, жанагы аял айтат: «Ана имраатун каадат ала айтамин ли», мен күйөөм каза болгондон кийин балдарымды тарбия кылам деп, турмушка чыкпастан мен бала тарбия кылдым дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Ман хазихи я Жабраил?» Эй, Жабраил, Бейиштин эшигин мени менен талашкан бул ким десе, хия имраатун раббат ауладаха, бул балдарына жакшы тарбия берген эне дейт. Аллаху акбар! Кандай эне экен? Балдарына жакшы тарбия берген эне дейт. Урматтуу мусулман бир тууганым, эне, балдарына тарбия берген эне Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам менен бейишке бирге кирет дейт. Аялдар эркек менен бирдей Алланын буйругун аткарууда, жоопкерчиликте, Аллах Таала жүктөгөн фарздарда эркек кандай сыйлуу, кадыр барктуу болсо, аялдар ошондой кадыр барктуу. Бул динибиздин көз карашы. Канча гана, урматтуу мусулман бир тууганым, үй бүлөнүн бекемдүүлүгү — коомдун, мамлекеттин бекемдүүлүгү. Үй бүлөнүн талкалангандыгы мамлекеттин, коомдун талкалагандыгы болот. Турмушта көрүп атабыз, мурдагы ата бабаларыбызда кээде аялы ооруп калса, жылдап аялын караган аксакалдар бар. Ой жайында жатып калган, шал болгон күйөөлөрүн 10 жылдап, 20 жылдап караган энелер бар. Урматтуу мусулман бир тууган, Аллах Таала Курани Каримде, Бакара сүрөсүнүн 228-аятында: аялдардын акыгы бар, сенин кандай укугуң болсо, бирок аялдардын үстүндө эркектердин бир даражасы бар дейт. Кандай даража? Сен аялдан эмнени талап кылсаң, анын да талап кыла турган нерсеси бар. Сенин милдетиң, укугуң бар сыяктуу, аялдын да милдети, укугу бар. Бирок эркектердин бир даражасы бар дегени, мына биз Бишкектен башкадан самолетко отурганда, капитан корабль, самолетте капитан бар, жанында ошондой эле высший образованиясы бар, жанындагы жардамчы кимиси бар, экинчи бир учкуч бар. Бирок экинчи учкуч, экөөнүн тең диплому бир болгону менен, башкарууда кыйынчылык эмеде, отургузууда эмеде капитан башкарат. Ошол сыяктуу үйдө күйөө менен эркек бирдей болгону менен, башкаруу укугу кимде экен? Эркектерде. Бирок башкаруу качан болот? Аллах Таала: тапкан акчаларыңар менен ошо аялдарды татынакай турмушка камсыз кылуу менен. Эгер ошонун нафакасын берип, кийим кечесин бергенден кийин, жетекчи ал жерде эркек жетекчи болот. Урматтуу мусулман бир тууганым, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын улуу сахабасы Хазирети Умар бир күн жолдо барат. Жолдо барат да, алыстан келе жаткан каарыган аялды көрдү да, Хазирети Умар өзүнүн төөсүнөн түшүп, чуркап келип, баягы аялга саламдашып, сөзүн укканда, сахабалар: «Я амирил мумин, бул ким? Сен бул аялга мынча көңүл бурдуң, улооңдон түшүп, жанына келип, анын сөзүнө кулак салдың», — десе, «Бул аялды билесиңерби?» — дейт. «Бул аялдын үнүн мен эмес, пайгамбар эмес, Аллах Таала мунун үнүн уккан», — дейт. Бул, урматтуу мусулман бир тууганым, ким экенин билесиздерби? Могу хадиске кулак салуудан мурда бир келиме келтиребиз. Ла илаха иллаллах, ла илаха иллаллах. Кусагыңар ачып калдыбы? Бир жакшыраак: ла илаха иллаллах. لا إله إلا الله. Мухаммадун расулуллах. محمد رسول الله. Урва ибн Зубайр айтат: «Менин эжем Айше энем айтты», — дейт. Айше эжебиз айтты: «Табаракаллази васиа сам'аху», улуу Аллахтын угуусу бардык нерсени өз ичине камтыган. «Кулли шей инни ла асма калама Хаула бинти Сa'лаба». Хаула Сa'лабанын кызы, Сa'лабанын кызы Хаула пайгамбарга арызданып келген кезде, Айше энебиз айтат: «Хаула эженин кээ бир сөзү мага угулуп, кээ бири угулбай жатты», — дейт. Ал келгенде эмне деп арызданды? «Я Расулалла, — дейт, — менин күйөөм, — дейт, — каарыган кезимде, курсактарым тырышкан кезде, баладан калган кезимде, белимден, колумдан күчүм кеткен кезде, беттериме тырыш түшкөн кезде менин балдарымдын атасы мага зихар кылды», — дейт. Зихар деген сөз араб тилинде бул ант болот, касам. Кантип айтат? Сенин денең, эркек аялына айтат, сенин денең мен үчүн апамдын денеси дейт. Апаң кандай арам болсо, сага жакындабайм деген сөз. Пайгамбар алейхисаламга келип Хавла бинти Салаба: «Я Расулалла, мен карып, баладан калган кезде, өмүрүмдү буга арнаган кезде күйөөм мени зихар кылып, аялына, өзүнүн энесине окшотуп койду», — дейт. «Бүгүн эми мен балдарымды алып кетейин десем, балдарым ачка калат». Эмне болот экен? Ачка калат. «Эгер балдарымды буга таштап кетейин десем, булар тарбиясыз калат». Багуу кимдин милдети экен? Атанын. Тарбия берүү эненин. Эгер мен алып кетсем, булар ачка калат, атасына таштасам, булар тарбиясыз калат дейт. Я Расулалла, Аллага ант ичем, сага арызданып келдим, буну адепке чакырып кой дейт күйөөмдү дейт. Пайгамбар алейхисалам ойлонуп, эмне дешин билбей турган кезде Аллах Таала кереметтүү Курани Каримден: «Кад самиаллаху кавлан лати тужадилука фи завжиха». Аллах үнүн укту, күйөөсү жөнүндө сага арызданып келгенин. Ва таштаки илаллах, арызын Аллага айтып атат. Валлаху ясма тахавуракума, Аллах сен экөөңдүн сүйлөшкөнүңдү угуп жатат. Инналлаха самиун басир, Аллах Таала угуучу жана көрүүчү деп, бул энебиз жөнүндө Аллах Таала аят түшүрдү. Кыяматка чейин биз Курани Каримдин 28-парасы «Кад самиаллаху кавлаллати» менен башталат. Ушул паранын башында «Кад сами», албетте, Аллах арызданып келген арызын, дардын Аллага айткан аялдын үнүн укту дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам аят түшкөндөн кийин күйөөңө айт дейт, ант ичкен антынан, касамынан кайтсын. Кантип бирөөгө касам ичип коет да, мен сени менен жашабайм же болбосо эшиктен чыксаң, үч талаксың, же паланчы менен сүйлөшсөң, никебизди ажыратып, ант ичти. Бирок касамдан кантип кайтат ал? Пайгамбарыбыз биринчи өкүм: күйөөңө айткын, бир кул азат кылсын деди. Өкүнгөндөн кийин барып бир кулду боштондукка чыгарса, ал касамдан жоюлат, жашай берет. Я Расул, анда кул кайдан деди. Бул карып калган, эчтемеси жок байкуштун. Анда деди, 2 ай орозо кармасын деди. Я Расул, бул каарыган чал 2 ай орозону кайдан кармайт? Ал бир күн, 2 күнгө жарабайт орозого. Күйөө да, күйөөгө дагы ичи ачышат байкуш. Анда деди, 60 мискинге, колунда жоктун курсагын тойгозсун деди. Я Расулалла, курсак тойгозууга биз өзүбүз муктажбыз деди. Пайгамбар айтты: анда мен бир канча курма менен жардам берейин, ошол курманы жетим жесир бейбечараларга таркаткыла деди. Аял айтты: менде да бир аз курмам бар, аны да кошоюн, сиз айткандай 60 мискинге бир таркаталы деди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ошол курмаларды таркаткандан кийин жанагы аксакал ичкен антынан кайтып, аялы менен кайра жашады. Айтайын деген маселе, аял биринчи эле ажырашууга башка эмес, кээде дардыңды угуучу жараткан Аллах Таалага да айтып көргүн. Бирдеме болсо, жообумду бергин, эркек болсоң, талабымды айткын деген маселени айтпаш керек экен. Урматтуу мусулман бир тууганым, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Акримун нисаа», аялдарды сыйлагыла. Фаваллахи, Аллага касам ичем, ма акрамахунна илля карим, аялдарды сыйлуу адам гана сыйлайт. Ва ма аханахунна илля лаим, наалаты болгон эң төмөн адам гана аялды кордойт дейт. Кор болгон төмөн адам гана аялды кордойт дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам биздин үлгүбүзбү? Пайгамбар үйүнө киргенде жылмайып кирет эле. Кандай кирет экен? Табассум менен, күлүп жайнап күлүп кирет да. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эң мээримдүү күйөө эле. Пайгамбар убадасында бекем турган, аялдары менен тамашалашкан, жакшынакай романтик болгон да. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Айша энебизге айтат: я Айша, сага болгон сүйүүм жиптин чыя байланган түйүнүдөй дейт. Кээде Айша энебиз: я Расулалла, баягы түйүн кандай турат десе, ошондой эле, ал чечилген жок дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Альхамдулиллахи разакани хубба Айша», Айшанын сүйүүсүнү мага насип кылган Кудайга шүгүр дейт эле. Эмне дейт экен? Айшанын сүйүүсүнү мага насип кылган Кудайыма шүгүр дейт экен. Урматтуу мусулман бир тууган, лакад кана лакум фи расулиллахи усватун хасана, силер үчүн пайгамбарда эң жакшы үлгү болсо, пайгамбардын үлгүсү деп сакал коюп атасың, бирок пайгамбарды үлгү катары аялыңды сыйладыңбы? Пайгамбар алейхисаламды үлгү катары пайгамбар аялына бир кол көтөргөн эмес. Сенчи, көзүн көгөртөсүң, көчүгүнө тебесиң, кабыргасын сындырасың, дагы кыйын болуп сүннөт аткарам дейсиң. Пайгамбар алейхисалам эч аялыга кол көтөргөн эмес, тамашалашкан, сүйүү сөздөрүн айткан. Урматтуу мусулман бир тууганым, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам кандай күйөө эле, балдарына кандай ата эле? Үй бүлө куруу, үй бүлө деген биздин аманатпы? Үй бүлө башында эгер Аллах ыраазы болгон жолдо үй бүлө курулса, Аллах ал үй бүлөгө берекесин берет, улана берет. Үй бүлө эгерге отурганда кыйчык отуруп, тосайтып, жарым жылаңач болуп, күйөөңө көрсөтө элек денеңди башкаларга көрсөтүп, краскаларды сүртүп, макияж башкалар менен келген болсоң, башында күнөөгө курулган үйдө. Береке болбойт акырында, анын акырында. Урматтуу мусулман бир тууганым, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан Хазрет Умар айтат: "Анна Наби саллаллаху قال يقول والذي نفس محمد بيده ما تواد اثنان". Пайгамбар айтат: "Менин жаным колумда болгон Аллага касам ичем, кайсы бир эки адам бири бирин сүйсө, ففرق بينهما إلا بذنب يحدث أحدهما". Экөөнүн арасы эмне менен ажырайт десе, экөөнүн бирөөсүнүн кылган кылмыш күнөөсүнүн кесепетинен. Кайсы эки адам бири бирин сүйсө, жакшы жашайт, бирок качан арага жаман кесепет болот десе, экөөнүн бирөөнүн кылган кылмышынын кесепети менен дейт. Бул менин сөзүм эмес, Имам Ахмад чыгарган сахих хадис. Урматтуу мусулман бир тууганым, аял жөнүндө. Аял динибизде эркек менен тең. Кээде биз кемсинтебиз. Аялды Аллах Таала эркектин бутунан жараткан эмес, аны тепсеп, унижать этиш үчүн. Башыңдан жараткан эмес, көтөрүп алыш үчүн. Кабыргаңдан жараткан, жүрөгүңө жакын, сүйүш үчүн. Аллах Таала Куранда, Нахл сүрөсүнүн 97-. "Мен амила салихан", ким салих амал кылса, сооп амал кылса, "мин закарин", эркектерден, "аунса", же аялдардан, "фалануджзияннахум ажрахум биахсани ма кану я'малун", аларга эң жакшы сыйлыктарын беребиз. "Мен амила салихан мин закарин аунса ва хува муъмин", ыймандуу болуп туруп сооп амалдар кылса, эркекпи, аялбы, "фаланухиянна хаятан тайиба", аларга эң жакшы жашоо тартуулайм дейт Алла. Аял менен эркекти ажыраткан жок бул жерде. Бул Алланын убадасы. "Фастажабна лахум", алардын дубасын кабыл кылдык. "Фастажаба лахум раббухум", Аллах Таала алардын дубасын кабыл кылды. "Анни", албетте мен, "ла удиу амала амилин минкум", силердин бирөөңөрдүн да амалыңарды текке кетирбеймин. "Мин закарин", эркекпи, "ав унса", же аялбы. "Ба'дукум мин бa'д", силер бириңер бириңерден, бириңерге бириңер муктажсыңар. Урматтуу мусулман, ислам динибиз Алланын китеби, ислам динибиз пайгамбардын сүннөтү. Мындан ташкары түшүнүк, аялды кемсинтүү, башка кылуу, ал исламдан алыс нерсе. Урматтуу мусулман бир тууганым, Курани Каримди окусаңыз, "Иннал муслимина вал муслимат", мусулман эркектер, мусулман аялдар, "вал муъминина вал муъминат", ыймандуу эркектер, ыймандуу аялдар, "вал қанитина вал қанитат", кыямда турган эркектер, кыямда турган аялдар, "вассабири вассадикина вассадикат", чынчыл эркектер, чынчыл аялдар, "вассабирина вассабират", сабырдуу эркектер, сабырдуу аялдар, "вал хашиина вал хашиат", Аллах Тааладан коркуп, намазга берилип намаз окуган эркектер, ошондой аялдар, "вал мутасаддикина вал мутасаддикат", кайрымдуулук кылган эркектер, садака кылган аялдар, "вассаимина вассаимат", орозо карган эркектер, орозо кармаган аялдар, "вал хафизина фуружахум вал хафизат", намыстуу жерин сактаган эркектер, намысын сактаган эркектер эмне? "Ааддаллаху лахум магфиратан ва ажран азима", Аллах аларга эң чоң кечирим жана бейишти даярдап койгон. Бул жерде ар бир аятта эркек аялды эч биринен ажыраткан жок, экөөң теңсиң. Ахзаб сүрөсү, 35-аят. Аллах Куранда айтат: "Ваътамиру байнакум бимаруф". Бири бириңе буйрук берсең, талап кылсаң, жакшылык менен. "Ваътамиру", эркек сенден бир нерсени талап кылат, аял да эркектен бир нерсени талап кылат. Ал деген, урматтуу мусулман бир тууганым, коомдун жарымы аялбы, коомдун жарымы эркекти, эркектер тарбия кыла турганда, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам "Аялдарды сыйлагыла" дейт. Бир сөз айтайын, бул чындык, ишенип койгула, мен апырткан жокмун. Эгер, урматтуу мусулман бир тууган, аял өзүнүн милдетин, аял өзүнүн укугун, эркек өзүнүн милдетин, өзүнүн укугун болсо, акыбалыбыз мындай болбойт эле. Бир каздамлардан сураса илгери, о энелерден сурагыла, каарыган энелерден, илгери 1000 үй бүлөдөн бешөөсү ажырашышы мүмкүн эле, бүгүн 100дөн бешөөсү ажырашып атат. Эмне болду бизге? Урматтуу мусулман бир тууган, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: "Ла тукрихул банат", кыздарды жаман көрбөгүлө, "фа иннахунна муънисат", алар силерге жакын жана "галият", өтө баалуу дейт. Бир досубуз биз менен иштейт, сегиз кыздуу болду. Хазирет билет, канча кыз бар экен. Урматтуу мусулман бир тууган, ар кыз төрөлгөндө дейт, аял айтат, өзгөчө өзгөчө белек көтөрүп келет дейт, ар кызым төрөлгөндө. Сегиз кыздуу болду азыр. Бүгүн кээ бирлери үч кыздан кийин эле эмне болот? «Сен мага эркек төрөй бербедиң, мен ажырашам», — дейт. Урматтуу мусулман бир тууганым, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Фатима энебиз келгенде дайым турат эле дагы, Фатиманын белинен таптап, чекесинен өбүп: «Фатима райханатун, менин райханым, мен жыпар жытым», — дейт эле. «Фатима кызым, менин жыпар жытым, райханым», — деп пайгамбар ордунан турат эле.